Kırgızstan'da çakırçılıktın körsötküçü ösüdü. Ekspertlerin эсептөөсү боюнча Кыргызстанда азыр 2 миллиондон ашуун киши күнүнө 125 сомго жашайт. Дүйнөлүк банк 2022 жылдын соңу менен Кыргызстандагы жакырчылыктын деңгээли 25.5% чейин өсөт деп болжолдоодо. Абалды өлкөнүн импортко болгон көз карандылыгы дагы күчөтүп жатат. Азыр Кыргызстан күнүмдүк керектөөдөгү тамак аштын дээрлик 80% сырттан ташып келет. Ал арада коммерциялык банктарда берилген керектөөчү кредиттердин көлөмү өстү. Бул дагы өлкөдөгү жакырчылыктын кыйыр көрсөткүчү. Айтмакчы, бул жылы коммерциялык банктар курстагы айырма жана валютаны сыртка сатуунун эсебинен болуп көрбөгөндөй киреше табышты. Капитал командасы алдыдагы жарым саатта ушул жана башка темаларга серип салат. Биз менен болуңуздар. Улуттук банктын алдын ала маалыматы боюнча 2022 жылдын январь-октябрь айларында Кыргызстандын коммерциялык банктарынын жалпы кирешеси 19 миллиард 730 миллион сомду түздү. Отчеттук мезгилде алынган таза кирешенин көлөмү өткөн жылдын ушул мезгилине салыштырмалуу 5.6 эсеге көп. Былтыр банктар 3 миллиард 528 миллион сом пайда алган. Мындай пайданын көлөмү Кыргызстандын тарыхындагы рекордтук көрсөткүч. Тактап айтканда, өткөн жылы банктардын жалпы кирешеси болгону 3.6 миллиард сомду, 2020 жылы 2.3 миллиард сомду, 2019 жылы 3 миллиард сомду түзгөн. Ушул жылда банктар 20 миллиард сомду киреше катары табышкан. Азыр жыл дагы эле бүтө элек. Жылдын аягында биз көрөбүз уже менимче 25 миллиардка өсүш мүмкүн. Бизде азыр 23 банк болсо, алар даже кичинекей банктар ошол кирешин табышкан. Бул кайрдан алар табышты? Бул кредиттен эмес. Көбүнчө долларды сатып, ошондон акчаны табышкан. Комиссияны кошуп, ошол жактан киреше түшкөн да. Булар россиялык жарандар менен иштеп, аларга наличканы берип салып, азыр биз наличка бар, бирок наличный мындай доллар жок. Ошондуктан биздин жарандар ушул маселени көтөрүп атышат. Доллар жетпей жатат. Бирок доллар бар. Бул искусственный мындай сговор десек болот, сүйлөшүүлөр. Ошондуктан доллар бар, бирок булар көбүнчө долларды сатып атышат Россияга. Мен айткам, бул кирешени бир жака биз жөн эле аларга бербей. Да, булардыкы, бул прибыль сөзсүз булардыкы. Бирок биз айтыш керекпиз. Давайте ошол прибыльды, мисалы, силер же насияны, пайыздарды түшүргүлө, же экинчи вариант чоң долбоорлорго ошону акчаны кетиргиле. Керек болсо биз силерге мамлекеттик кагаздарды, баалуу кагаздарды сатайлы. Бир ушундай проектти кылыш керек. Улуттук банк Кабмин менен чогуу бул жумуштарды кылыш керек. Ал арада Кыргызстанда керектөө кредиттеринин көлөмү өстү. Маселен, июнь айында Кыргызстандын банктары тарабынан берилген керектөө кредиттеринин көлөмү 1.6 миллиард сомго жеткен. Өткөн жылдын ушул мезгилине салыштырмалуу товарларды сатып алууга берилген насиялардын көлөмү 26% өстү. Улуттук банктын маалыматы боюнча 2022 жылы банк секторунун кардарларынын кредит алуу көлөмү жыл башынан бери 6.8% өсүү менен 194.2 миллиард сомду түзгөн. Анын ичинде өнөр жайга 13.2 миллиард сом, айыл чарбага 37.6 миллиард сом, соода чөйрөсүнө 52.3 миллиард сом, курулушка 13.1 миллиард сом, ал эми керектөө үчүн берилген кредиттердин көлөмү 29.9 миллиард сомду түзгөн. Башкача айтканда, өткөн жылы жарандардын банктардан алган керектөө кредиттеринин көлөмү 8 миллион 643 миң сомду түссө, быйыл 11 миллион 667 миң сомго жеткен. Керектөө кредити деген эмне? Бул өзүңүзгө же үй бүлөңүзгө товарларды жана кызматтарды сатып алуу үчүн банктан алган акча. Ал жеке адамдарга гана берилет, компанияларга берилбейт. Мындай кредитти жарандар эмерек унаа сатып алууга гана эмес, уюлдук телефон, тиричилик техникаларын же тамак аш сатып алууга да алышат. Мындан тышкары банктан алган кредитти студенттердин контракттарын төлөгөнгө, саякаттагы чыгымдарды жапканга, ал тургай той мааракелерди өткөрүүгө дагы жумшашат. Бирок Кыргызстандын шартында тиричиликке деп алынган кредиттер көп учурда бизнести каржылоого жумшалат дешет эксперттер.
Дүйнөлүк банк 2022 жылы Кыргызстандагы жакырчылыктын деңгээли 25,5% чейин өсөт деп болжолдоду. Мындай прогноз Дүйнөлүк банктын октябрь айындагы отчётунда айтылган. Жакырчылыктын деңгээлине азык-түлүктүн кымбаттыгы жана жумушсуздук таасирин тийгизүүдө. Ошондуктан күнүнө 300 сомго күн көргөн калктын үлүшү 2021 жылы 21,8%, ал эми 2022 жылдын аягына чейин 25,5% чейин өсөт. Ал эми кыргыз өкмөтүнүн пенсияларды жогорулатуу, аз камсыз болгон үй бүлөлөрдүн жөлөк пулдарын көбөйтүүсү эмгек кирешесинин кыскарышын жана жогорку инфляциянын терс таасирин азайтууга гана жардам берет деп айтылат Дүйнөлүк банктын отчётунда. За последние 3 года вырос бедность в стране выросла на 13%. Акыркы 3 жылда өлкөдө жакырчылык 13% өстү. Жакырчылыктын эң төмөнкү көрсөткүчү 2019 жылы катталган. Булардын бардыгы биздин стратегиялык документтерибизде бекитилди. Жакырчылык кескин өскөнүнө байланыштуу айылдагы жакырчылыктын деңгээли менен шаардагы жакырчылыктын деңгээли бирдей болуп калды. Бул шаарда жана айылда дагы 33% барабар болууда. Бүгүнкү күндө 2,200,000 адам күнүнө 125 сом менен жашайт. Азык-түлүктүн баасы 46% жогорулады. Бул калктын азык түлүк коржунуна таасирин тийгизүүдө. Калктын 6% жакыны ачарчылыкка жакын абалда. Жогоруда айтылгандардын негизинде азык-түлүк коопсуздугу маселеси мамлекеттин приоритеттүү багыты болушу керек. Өлкөдөгү жакыр эмес аймак бул Талас облусу. Ал жакта жакырчылыктын көлөмү 23%. Эгер Бишкекти айта турган болсок, бул жакта жакырчылыктын деңгээли 38% жетти. Бардык негизги азык-түлүктөр кымбаттады. Керектөө кредитинин өсүшү өлкөдөгү жакырчылыктын өсүшүнө түздөн-түз байланыш бар деп айтуудан алысмын. Анткени бул негизинен азык-түлүктүн кымбатташына, жарандардын кирешесинин өспөгөнүнө байланыштуу. Бирок керектөө кредитинин көлөмүнүн өсүшү элдерде накталай акчанын жоктугун көргөзүп турат. Албетте, мунун дагы тиешеси болушу мүмкүн. Анткени менен түз ошого байланышы бар жогу боюнча изилдөө жүргүзүлгөн эмес. На середину 2022 года с ценами в 2019 году продовольственные цены выросли на 46% практически. Экинчи жагынан керектөө кредиттеринин көлөмүнүн өсүшү өлкөдөгү жакырчылыктын деңгээлин дагы көрсөтүшү мүмкүн. Жакырчылык шартында кирешелер азайып, адамдар күнүмдүк керектөөлөрүн кредиттин эсебинен жабууга аргасыз болот. Было исследование о том, но это на уровне микрокредитов. Изилдөө болгон, бирок ал микрокредиттердин деңгээлинде болчу. Чакан насиялар жарандарга жакырчылыктан чыгарууга жардам бербейт деген изилдөө жүргөн. Мындай изилдөө бир нече жыл мурун пандемияга чейин жүргүзүлгөн. Бирок азыркы учур боюнча кырдаалды так айта албайм. Насиянын банктык ставкасы өстү. Улуттук банк тарабынан бекитилген эсептикчен 14% түзөт. Тактап айтканда, мындан ылдый пайыздагы насия болушу мүмкүн эмес. Азыр 20%дан төмөн сом менен берилген насия таба албайсыз. Ошол себептен насиялар бизде абдан жогору. Керектөө кредиттеринин өсүшү адамдарда накталай акчалары жок экенинен кабар берет. Сезон учурунда керектөө кредитинин өсүшүнүн дагы бир себеби болушу мүмкүн. Ковидден кийин көптөр насияны той өткөрүү үчүн алышат. Себеби көпчүлүк үйлөнүү той өткөрүүнү кийинкиге калтырып келишкен. Мен дагы өзүм ушундай нерсеге күбө болдум. Жаштар бир же эки жыл мурун үйлөнүшкөн, балалуу болуп калышты. Бирок үйлөнүү тойду эми өткөрүп жатышат. Балким каражат ошол жакка кетип жаткандыр. Бириккен Улуттар Уюму бүткүл дүйнөлүк азык-түлүк программасынын алкагында жакырчылыкты жеңүүгө Кыргызстанга 90 миллион доллар өлчөмүндө колдоо көрсөтөт. Мындан тышкары Кыргызстан жакырчылык менен күрөшүү боюнча активдүү чараларга багытталган долбоорлор үчүн дагы 15 миллион доллар алат. Учурда өлкө 80% азык-түлүк импортунан көз каранды. Атап айтканда, негизги азык-түлүк товарлары боюнча көрсөткүчтөр төмөнкүдөй. Нан жана нан азыктарына 80% көз каранды, эт жана эт азыктарына 90%, өсүмдүк майына 90%, тооктун жумурткаларына 40%, кантка 40% көз каранды. Сезон учурунда төмөнкү азыктарга көз карандылык бар. Жашылча жана жер жемиштерге 40%, Кыргызстан картошка, сүт жана сүт азыктарына гана көз каранды эмес. Кыргызская республика не полностью себя обеспечивает по даже базовым продуктам. Тилекке каршы Кыргызстан өзүн негизги азык-түлүктөр менен дагы камсыз кыла албайт. Бул нан азыктары, май, жер жемиш. Биздин ассоциация ушунун үстүндө иш алып барат. Биз дагы глобалдык рыноктун бир бөлүгү болгондуктан пандемия азыркы дүйнөдө болуп жаткан окуялар биздеги азык-түлүк кырдаалына түздөн-түз таасир тийгизет. Биз өкмөт менен экономика министрлиги менен тыгыз иштеп, бул кырдаалдан чыгуу жолдорун издеп жатабыз. Молочные продукты и картофель. Кыргызстандын азык өндүрүүчүлөрү өлкөдөгү тамак аш коопсуздугун талкуулап, анын жыйынтыгында өкмөткө өз сунуштарын беришти.
Например, в 2021 году президент Кыргызской Республики... Бүгүнкү күндө биздин ишкерлерди президенттин буйруктарынын мыйзамдардын аткарылышы кабатырлат. Мисалы, 2021 жылы президент Садыр Жапаров агро өнөржай комплекстердин колдоо чаралары жөнүндө номер 25 буйругун чыгарган. Бул агро өнөржай ишканаларына колдоо көрсөтө турган керектүү буйрук болчу. Анда мамлекеттүү өнүктүрүү боюнча кластердик ыкма каралган. Муну ишке ашырууга өкмөт жеңилдетилген таризде 10 миллиард сом бөлүү боюнча убада берген. Бул каражаттар дыйкандардын жазында чийкизатын сатуу, кайра иштетүүчүлөр болсо чийкизатты өз учурунда алуу сыяктуу иш чараларга жумшалмак. Азырынча бул ишке аша элек. Жакынкы учурда бул каралат деп ишенебиз. Үчүнчүсү бул айыл чарба продукцияларга болгон жеткиликтүүлүк. Тактап айтканда, Кыргызстандын аймагында өндүрүлгөн азыктарды соода түйүндөрүнө жайгаштыруу боюнча жеңилдиктерди берүү. Көп жылдан бери биздин өндүрүүчүлөр ири соода түйүндөрүнө продукцияларын жайгаштырууда тоскоолдуктар бар экенин айтып келишет. Себеби алар ата мекендик өндүрүүчү чөлөрдө ар кандай бонустарды, айып санкцияларын, маркетингдик төлөмдөрдү төлөөгө мажбурлап келишет. Мындай кошумча төлөөлөр биздин ансыз да кыйналып турган өндүрүүчүлөргө абдан эле кыйын болуп калууда. Себеби бул дагы биздин өлкөдөгү азык-түлүк коопсуздугуна таасирин тийгизет. Ошондой эле суу маселеси. Мисалы, былтыр суу тартыш болгондо дыйкандар кыйын абалда калды. Бул баардыгызды ойлонтту. Ошол эле буйруктун алкагында айыл чарба муктаждыктарына колдонулуучу жер астындагы сууларды лицензиядан өткөрүү талабын жокко чыгаруу. Башкача айтканда, эгер дыйкандын жер алдынан суу алуу мүмкүнчүлүгү жок болсо, скважиналардан тышкары белгиленген тереңдикте лицензиясыз суу чыгарып алууга уруксат берүү сунушун бергенбиз. Бул дагы дыйкандардын киреше алуунун жолдорун жеңилдетет. Албетте, мунун бардыгы кагазда бар, бирок ушул кезге чейин алар аткарыла элек. Тактап айтканда, биз мурдагы эле болгон көйгөйлөрдү кайталап айтып жатабыз. Анткен менен маселе чечилбей жатат. Чынында суроолор аябай эле көп болгон. Маселен, дыйкандар үчүн салыктарды оптималдаштыруу. Мунун бардыгы өлкөдөгү азык-түлүк коопсуздугун камсыздай турган маселелер болуп эсептелет. Третий момент — это вопросы доступа сельхозпродукции. Кыргызстанда биринчи гендердин облигациясы же баалуу кагаздары сатыкка чыкты. Эми каалаган адам баалуу кагаздарды сатып алып, ошону менен кыргызстандык ишкер айымдарды 36 айга жылдык 12% кирешелүүлүк менен колдоого ала алат. Облигациялардын номиналдык баасы 1000 сомду түзөт. Ал эми эмиссиянын жалпы көлөмү 82 миллион сом. Түшкөн каражаттар айыл чарба өндүрүшү жана кызмат көрсөтүү чөйрөсүндө кичи жана орто бизнести өнүктүрүү үчүн насыяларды берүүгө жумшалат. Насыянын бул түрүн аялдар башкарган же аялдарга таандык жана 30% же андан көп аял кызматкерлери бар компаниялар гана ала алышат. Дебютный выпуск социальных гендерных облигаций со стороны Банка Азии. Бул облигациялар классикалык облигациялардан айырмаланып, социалдык гендердик облигацияларды сатуудан түшкөн акча ишкер аялдарга кетет. Аларды ким сатып алат? Аларды жооптуу инвесторлор сатып алышат. Бул мурда маркетинг болчу, бүгүнкү күндө бул талап, зарылчылык. Бүгүнкү күндө ири фонддор жоопкерчиликтүү инвестиция аркылуу гана инвестиция кылышат. Инвестиция салаардан мурун объекттерди тандашат. Ал компания туруктуу өнүгүү принциптерин колдосо гана инвестиция салышат. Бизде туруктуу социалдык жашыл гендердик облигациялар бар. Менимче, бүгүнкү күндө адаттагыдай эле бизнес алдыда жана бул финансылык инструменттерди колдонууга жигердүү даярданып жатат. Жалпысынан алганда 2023 жыл биз үчүн туруктуу өнүгүү жагынан абдан ийгиликтүү болот. Албетте, биз аракет кылып жатабыз. Өзүңүздөр байкагандай көлөмү 82 миллион сомду түзөт. Бул салыштырмалуу аз, бирок ошол жол аркылуу башка компанияларга муну кантип жасоо керектигин көрсөтүп жатканыбыз. Бул абдан чоң кадам. Тилекке каршы, Кыргызстандын капитал рыногу, фонддук рыногу кошуна мамлекеттердей активдүү өнүккөн эмес. Бирок биз бул багытта Кыргызстандын 94% тоолуу аймак экенин башкы артыкчылык катары карасак, бизге климаттын өзгөрүшүнө салым кошо турган көп түгөн компаниялар жашыл облигацияларды чыгарышат. Претендовать именно в лидеры и тем самым от нас будут брать пример, каким образом мы этот путь прошли. Медет Назаралиевдин айтымында бул фонддук рынок жана баалуу кагаздар рыногу үчүн чоң кадам. Ал өлкөнүн бүтүндөй каржы рыногу үчүн жакшы үлгү жана стимул боло алат. Кыргызстандын ишкерлери тоскоолдуктардын бири катары капиталга жетүүнү белгилешет. Чет элдик капиталды тартуу үчүн да биринчи кезекте ички потенциалыбызды көрсөтүшүбүз керек, дейт Назаралиев капиталга берген маегинде.
фондлык рынок жөнүндө айта турган болсок, негизинен мындай Кыргызстандын фондлук рыногу жөнүндө мындай соңку кездерде эле кандайдыр бир жаңылыктар пайда болуп калганы болбосо, буга чейин дээрлик бир мындай тынч, билинбеген, бар же жок экени билинбеген тармакта азыркы шарт, азыр кандай аракеттер болуп жатат, кандай жаңылыктар бар рынокто? Эми бүгүнкү күндө фондлук рынок жөнүндө негизи эле элдин да кызыгуусу, бизнес дагы ушу фондлук рынокко чыгып инвестиция тартып келели деген кандай десем бир чоң активизация башталды да биздин каржы рынокто. Эмне дегенде бүгүнкү күндө бизнес дагы түшүнүп баштады, жөн эле кредит алып же өзүнүн акча менен эле өнүгүп конкуренция түзө алышы кыйын болуп жатып, бүгүнкү күндө ошол инвестиция тартып келген бүт жолун карап чыгышты. Бул ошол фондлук рынок аркылуу, кредит аркылуу, андан башка чет өлкөдөн инвестиция тартып келип өнүгүү үчүн. Эми азыркы күндө карап көрсөк, фондлук рынокто негизи эле активизация аябай жакшы башталды. Биздин соода көлөмү ушул 10 айдын ичинде эле 2022 жылы 17 миллиард сомго жетти. Капитализация деп коет, ушу листинг тизмесинен турган биздин атамекендик компаниялардын басы бүгүнкү күндө 69 миллиард сомду түздү. Андан сырткары листинг тизмесине өтөмдөгөн компаниялардын саны дагы көбөйдү. Бүгүнкү күндө негизи эле бизнес ошо фондлук рынокко кызыгуусу күчөнүп башты. Кыргыз фондлук биржасында бир гана акция облигация эмес, жаңы секторлор ачылды. Бул биринчи. Бул товардык сектор. Товардык секторда бүгүнкү күндө 760 миллион сомго келишим түзүлдү. Бул кум шекер менен жана кызылча менен. Андан сырткары алтын баалуу сектор ачылды. Кыргыз фондлук биржасында сентябрь айынан баштап алтын сатыла баштады. Фондлук рынок сунуш жана талаптын негизинде калыптанат да. Дегени мисалы үчүн албетте бизде мисалы сиз өзүңүз айтканда бизнес дагы түшүнө баштады. Баягы инвестор десе эле сыртты карабай, ички инвестициянын потенциалын дагы колдонуу мүмкүнчүлүгү бар экенин. Экинчи жагынан элдин колундагы акчаны реалдуу экономикага салуунун өзүндө кандай механизмдер ишке киришсе болот жана бул сиз айтып атасыз, мисалы үчүн бизнес өзү дагы мындай активдеше баштады депчи. Ушул боюнча кандайдыр бир эми ушул аракеттерди колдоп кете турган кандай иш чаралар зарыл деп ойлойсуз? Негизи эле турак жай сатып алып инвестиция жасап, же болбосо мал сатып алып деле инвестиция жасаган бул дагы туура негизи чечим. Эмне дегенде акча жөн эле үйдө жөн эле үйгө коюп, же болбосо тойго акчанын баарын жумшап, же болбосо аябай чоң үй салам деп жөн эле акчаны короткондон көрө ошентип көбөйткөн тарабы да бул эң жакшы чечим деп эсептейм. Андан сырткары биз дагы ошол фондлук рынок чөйрөсүндө иштегенге, биз дагы ошо инструменттерди көбөйткөнгө ошо аракет жасап баштадык. Ошол эле президенттин жарлыгы алкагында мисалы Кыргызстанда мамлекеттик жакшы иштеген компанияларды фондлук биржага чыгарып, биринчи учурда ошо жарандарга ошол акцияны сатып алганга шарт түзүп берүү. Бул ошо биздин фондлук рынокунун инфраструктурасын жакшыртуу. Бул ошол эле мобилдик тиркмелерди иштеп чыгып, биздин жарандарга таркатуу. Андан сырткары биздин финансылык сабаттуулукту дагы жогорулатып, бүткүл Кыргызстанга маалыматты бирдей жеткирүү. Ошол механизмдин бири бул ошол биздин Кыргызстанда мамлекеттик жакшы иштеген компанияны биржага чыгарып, акциясын сатыкка койсок, ошол алкагында Кыргызстандын ичинде региондордо чоң жумуш жүргүзүлөт. Демек, бул кандайдыр бир деңгээлде финансылык сабаттуулук дагы мына ошол фондлук рынокунун өнүгүүсүнө байланыштуу болсо керек. Эгер инструменттер болсо, адамдар аны окуп, таанышып, анан ошонун эсебинен дагы финансылык сабаттуулук жогорулайт да. Бирок мына ушул ажырымдуу болсо, азыр ар кандай күмөндүү финансылык пирамида дейбизби, финансылык шылымдар дейбизби, ошолор толтуруп жатат да. Криптовалюта дейбизби, өздөрү түшүнбөгөн, анан жана анын тоокелдиктери өтө жогору болгон, же болбосо кандайдыр бир белгисиз, өтө күмөндүү чет элдик компаниялардын акция облигацияларын сатып алуу деген нерселерге акчаларын салып, баягы көп учурда курман болуп калып атышат да. Негизи бул дагы ошол башка өнүккөн мамлекеттерде финансылык сабаттуулук жөнүндө мектеп учурунда эле ошону айтып атайын сабак болуп, андан кийин университетте
окугандардын көбү эле инвестор катары туура билип, акция эмне экен, облигация эмне экен, криптовалюта эмне экен, ошону туура билишет. Ошондуктан алар ишенбейт андай 100% өсүп кеткенге. Эмне дегенде, сиздерге мисалы мына ошол валютаны сатып алсаңыз 100% киреше көрөт дегенге өзүңүздөр эле эсептеп көрсөңүз болот. Ошол эле депозиттин жылдык пайызы канча? Корпоративдик облигациянын жылдык пайызы канча? Деги инфляция дегенди бир деги валюталык айырмачылык ошолордун баарын эле карап көрсөңүздөр, бириси дагы сизге 100% киреше киргизе албайт. Эмне дегенде ал аябай тобокелдиги жогору инструмент эле сиздерге бербесе, бул аябай мындай риски жогору да. Ошондуктан мен ойлойм да, негизи сиз инвестиция баштайм деп чечим чыгарсаңыз, андан көрө биринчи учурда ошол келип маалымат алып, консультация алып, андан сырткары сиз ошо депозиттен баштаңыз, акция алып, облигация алып, аз суммадан баштасаңыз, аз суммадан баштап билип, өзүңүздүн финансы сапатыңыз жогорулагандан кийин, андан кийин мындай чоң чечимдерди кабыл алсаңыз болот да. Анан эң менчи маанилүү нерсе болсо керек, мисалы ушул көрүүчүлөргө да айтып кое турган, бул финансылык рынокта мисалы жанагындай тобокелдиктери жогору болгон инвестициялык куралдар менен көбүнчө бул профессионалдар иштешет. Ал эми калган адамдар үчүн бул байып кетүүнүн жолу эмес, бул пассивдүү кирешени камсыз кылуу, же болбосо өзүнүн келечегине же карган кезине кам көрүү деген инструмент да бул. Албетте. Жакшы мисалдар бар. Ошол эле тиги чет элдик акциялар эмес, эми мисалы ошол эле Apple акциясын карап көрсөңүздөр, 5 жыл мурун канча турчу, азыркы биржада баасы аябай эле өскөнү чоң болгон. Ошол эле биздин кыргыз фондолук рынокту карап көрсөңүз, ошол эле аэропорт Манастын акциясы мисалы 2021 жылдын башында 330 сом, 300 сом болсо, жылдын аягында 900 сомго чейин өстү. Биздин улуттук фондолук рынокто дагы биздин ата мекендик компанияларды туура тандап, туура инвестиция жасасаңыз, бизде дагы аябай мындай өскөнү жакшы акциялар бар да. Бирок андай инвестиция жасай тургандын астында сиз ошо брокерлер менен биржага келип жакшы маалымат алып, биринчи ошол эле тобокелдиги азыраак инструмент тандап, мисалы ошол эле корпоративдик облигацияны тандап, андан кийин акцияны сатып алсаңыз, бирок ишенбей жатсаңыз, өсөбү түшөбү деп жатсаңыз, аз суммага эле сатып алыш керек. Биринчи көрүңүздөр, негизи кантип сатып алса болот экен, кантип сатса болот экен, кандай тобокелчиктери бар экен, сатып алаардын астында кайсыл финансылык маалымат же маанилүү факттарды окуп чыгайын, карайын. Ошондон сырткары дагы анан инвестициялык чечим чыгарып, ошондо гана 1000 сом болобу, 10 000 сом болобу, ошондой чечимден кийин, ошондой изилдөөдөн кийин гана инвестиция жасаш керек. Мисалы сиз айтып атпайсызбы, чогултукан акчасын, баягы топтоп койгон акчасын деп. Көп учурда тилекке каршы, мисалы үчүн, керек болсо кредит алып дагы анан ошол кредитти инвестиция кылабыз деп, анан ошол криптага болобу, башка инструменттерге салып, өзүнүн эле акчасын жоготпой, тескерисинче кредит дагы төлөп, карыздар болуп калып атышпайбы? Бул эми аябай эле чоң тобокелчиликтүү кадам. Эмне дегенде, сиз кредит алып, ошол акчаны тобокелдиги жогору инструментке берип, баттан байып кетем же киреше көрөм десеңиз, мен ойлойм, бул аябай туура эмес кадам. Эмне дегенде, бул минималдуу түрдө дагы финансылык сабаттуулукта мындай шарт өзүңүзгө түзбөшүңүз керек. Эмне дегенде, эң жөнөкөй мисал келтирип кетейин. Ошол эле башында айтып кетпедикпи? Ошол эле турак жайга инвестиция жасасаңыз, ал деле риски жогору негизи инвестиция эсептелет. Сатып алсаңыз мүмкүн, бир жылдан кийин ошол баагада сатып жибериши кыйын болушу мүмкүн, албетте өсүп кетиши да мүмкүн, бирок бул чоң ири акча. Ошол эле сиз мисалы мал сатып алып байыйм десеңиз, ошондо деле риск бар да. Мисалы сиз же бир музо же бир уй сатып алсаңыз 100 000 сомго, ал дагы ооруп калса акчаңыз жокко кетет. Анын ордуна мисалы 10 кой сатып алсаңыз тобокелчилдиги азайып баштайт. Эмне дегенде, анын арасында экөө үчөө жоголсо, калганы тобокелчикти сактап калат. Бул негизи инвестиция деле ошондой. Сиз инвестиция жасай тургандын астында негизи эле мындай деп коет кыргыздарга: жумурткарын баардыгын бир себетке салбаш керек да. Эмне дегенде, ал себет түшүп кетсе баары жарылып калат. Ошондуктан
ошол эле сизде мисалы 100 000 сом бар болсо, 30 000 сом депозитке коюп койсоңуз болот. 30 000 сомуна мисалы корпоративдик облигация сатып алыңыз, калганын алып мамлекеттик баалуу кагаздар сатып алыңыз. Анан бир бөлүгүнө акция сатып алыңыз. Анан жылдын аягында эсептеп көрүңүз. Ошо 100 000 сомум кайсы тармакта сизге керешкени көбүрөөк алып келди. Ошентип өзүңүз эле сиз кандай десем финансовый эксперт болуп, мындай инвестициялык сабаттолугуңуз, билимиңиз жогорулайт. Кийин өзүңүз туура чечим кабыл алганга шарт көбүрөөк түсүп бересиз да өзүңүзгө. Анан жана инвестиция деген бул карызга алынган акча эмес, бул сиздин тапкан кирешеңиздин бир бош бөлүгү экенин дагы мындай тактана түшүнүш керек болуш керек да. Ала негизи эле бул көп эле бай аябай кишилер айтат го, байлыктын сыры бул негизи акчаны көп табуу эмес, акчаны үнөмдөп колдонуу. Акчаны үнөмдөп колдонуу, андан сырткары ошол акчанын бир бөлүгүн сактап калып, инвестиция жумшасаңыз, мейли депозит болобу, акция болобу, облигация болобу, ошол инвестиция аркылуу сиз пассивдик киреше көрсөңүз, мүмкүн бүгүнкү күндө ал киреше аздыр, бирок 3 жыл, 5 жыл, 10 жылдан кийин ал киреше өзү менен өзү болуп көбөйүп, өзүңүздүн келечегиң дагы же балдарыңыздын келечегине дагы мындай жакшы шарт түзүп бергенге бул аябай эмнеге суроо актуалдуу болду. 2020 жылы ковидтен жабыркалагандан кийин көбү жумушсуз калды. Кийин жаңы жумушка чыккандан кийин негизи эле баалар кымбаттап баштады. Сиздин сактаган инвестицияңыз, акчаңыз болбосо сиздин жашоо шартыңыз өзгөрүп кыйнала баштайсыз. Ошондуктан бүгүнкү күндөн кандай десем өзүңүзгө шарт түзүшүңүз керек да, акчаны үнөмдөп колдонуп, жакшы ошо үнөмдөп сактаган акчаңызды туура инвестиция жумшасаңыз, мен ойлойм, бул келечекте мындай туруктуу келечек болот да сиздерге. Бул Капитал командасы даярдаган бизнес обзор болду. Экономика, финансы жана бизнес чөйрөсүндөгү тренд тенденцияларга биз менен бирге көз салыңыздар.